Күндүк электр ишканасынын мурдагы башкы директору кармалды. Бул тууралуу башкы прокуратурадан билдиришти. Маалыматка ылайык, түндүк электр ишканасынын кызмат адамдары 107 даана күч трансформаторун сатып алууда. Билип туруп мамлекет үчүн пайдасыз келишим түзүп, мамлекетке өзгөчө ири 3,949,500 сом зыян келтирилген. Аталган факты боюнча кылмыш иши козголуп, анын алкагында түндүк электр ачык акционердик коомунун мурдагы башкы директору Кылмыш жаза кодексинин 337 беренеси кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу жана 339 билип туруп пайдасыз контракт түзүү беренесинин негизинде кармалып Бишкек шаардык милициясынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Аталган жаран жогоруда белгиленген беренелердин негизинде айыпкер катарында жоопко тартылып анын бөгөт коюу чарасын тандоо үчүн 1-май райондук сотуна тийиштүү өтүнүчтөр келтирилип учурда кароо стадиясында турат. Бүгүнкү күндө аталган кылмыш ишине тиешеси бар мындан башка да кызмат адамдарынын аныктоо жана келтирилген зыяндын ордун толтуруу боюнча чаралар көрүлүүдө.